Кыш келер замат оорчук ташуучу унаалар ашыкча көмүр жүктөп, негизги каттамдарда кескин көбөйөт. Транспорттук инспекция унаалардын салмагын текшерүүнү жандантып, рейдтерди өткөрүүдө. Оштун чыгыш дарбазасындагы негизги жолдун чети КАМАЗ менен көмүр саткандарга толот. Бул КАМАЗдын айдоочусу ашыкча көмүр жүктөгөнү аз келгенсип, жол четине мыйзамсыз токтоп алган. Транспорттук көзөмөл кызматкерлери унаанын таразадагы салмагын текшерип, мыйзам бузгандык үчүн тиешелүү айып пулга жыкты. Анан кайыз бар. Стенка бар специально. Стенка бар. Мен территориядан стенка таап кетчим. Ошомасаңыз эч бирсе эмес, ойно көзгө чыгатасыз. 17 жарым штраф болот. Жаздырып атты. Мына ошону жүккө жазат. Башы өзүнө жазат, бирде жазат. Жоо, ошол бойдо эми кеп калды. Транспорт департаментинин мобилдик тобу көчмө тараза менен жолдон өткөн ар бир оор жүк ташуучу унааларды көзөмөлдөдү. Белгиленген салмактан ашкан айдоочуларга мыйзам чегинде чаралар көрүлүп, протоколдор түзүлдү. Ал эми мобилдик топтор ар бир багыттама боюнча иш алып барууда. Жыл башынан бери мыйзам бузуу менен иш алып барган оор жүк ташуучу унаадан айдоочулардан 2018 протокол түзүлүп, 1 миллиондон ашык айып пул мамлекеттин казнасына чегерилген. Токтомдо көрсөтүлгөн нормаларды бузуп, ашыкча салмак менен келген оор жүк ташыган автоунааларга протокол түзүлүп, айыппул салынат. Ошондой эле мобилдик группа ар бир багыттама боюнча иш алып барат. Мобилдик группанын иштөө графиги суточный. Ар күнү ушул трасса, ушул мобилдик группанын инспекторлор тарабынан көзөмөлдөнөт. Департаменттин таразасынан жолдогу ар бир унаа көзөмөлдөнүп, ашыкча жүк жүктөгөн автоунааларга 17500 сомдон айып каралган. Мындан тышкары ар бир чакырымына 40 сомдон төлөнөт. Бул автоунаа азыр өзүнүн жолун улай берип, ар бир ушул келген автоунааны каттоого түшүрөбүз. Бул жакта базага да түшөт, анан бул жакта журналга түшөт. Эгер оор чыгып ала турган болсо, административдик штраф 17500, анан ар бир километрине 40 сомдон көбөйтүлөт. То есть возмещение ущерба чыгымды калыбына келтирүү болуп айыппул салынат. Транспорттук көзөмөл бөлүмү ашыкча жүк жүктөгөн унааларга рейдтерди тынымсыз улантат. Инспекция мындан тышкары коомдук автоунааларга лицензия берип, кичи автобустардын кыймылына дагы жооптуу. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.